Беш тапан кубдулар тобунун балдары мен 5 жылге жаңы келип иштеп жүргөндө мурдунун суусу куйган немелер эле чоңойбаш турчу эрмектер. Өзүңүздөр билесиздер, Рахман акебиз көптөгөн театрлар, көптөгөн топтарды ачып, сиздердин алдыңыздарга алып чыгып атат. Мен дагы Рахман акебиздин колунан сабак алып чыккандан кийин, мен дагы ушул аркаман Рахман акеге окшоп бир эки үч театрды, болбосо дагы бир үч төрт жигитти сахнага алып чыгайын деп бир максат, мынча кымчылдың, максат коюп неметтим эле. Рахман аке мына беш илик, беш айры, беш тапан деп ат койгон экен. Мен өзүм бул өзүмөн кийинки чыгып аткан инилериме беш тапанга уйкаш болсун деп, беш каман деп ат коюп койдум буларга. Тилекке каршы, үчөө келбей калды камандардан, экөөсү гана келип атыр. Ошон үчүн экөөнү болсо да сиздер менен тааныштыра кетейин. Сиздердин кол чабыңыздар менен менин камандарым, келгиле. Рахмат, чоң рахмат. Ушу Рахманды бөлүп, мага чаап атканыңарга рахмат. Жо, Абдылдаке, сизге деле чапкан жок. Ушул эки каманды чыдап багып аткан мага рахмат деп, мага чаап атышат элди. Саламатсыздарбы? Акындарга окшоп биринчи учурашып алган баштайлы абыке. Абдылданы биз мына кече жакында акындардын, баягы төкмөлөрдүн чоң конкурсу болуп өттү. Элдин баары барып көрө алган жок. Биз дагы чыгып бир айтышайлык сенин концертиңде десем, такыр эле болбойт, эмнеге айтышабыз, эмне дейбиз деп. Эми төкмөлүк деген бул чоң талант, туурабы? Бул өткөндө президент ошо төкмө акындарга акча берип койгон экен, ошону угуп калыптыр да, болду да бала. Эми Абдылданан кийин куудулдарга внимание кылбай атат, анан ушинтсең, анан карап калабы деген ой да. Эми ырда, эми ырда деп айтайын десем да, мында такыр бет жок да, чыгып калды. Эмнеге? Сен эми жана эле биздин эле Оштун эле кара суусунансың да, туурабы? Ооба, элдин баары билет, мына кара суулуктар да отурат бул жерде, туурабы? Мына, көрдүңбү? Кара суудан бир да төкмө чыккан эмес, кантип неме кыласың сен? Эмнеге чыккан эмес? Мен төксөм болот, мен мына келен кетмен төбөдөн Токтогул ырчы чыккан, Коргоол чыккан, азыр да аягы кур эмес, кудайга шүгүр, Тууганбай Абдиев, Элмирбек, мен акындар. Тамаша, мен эми жөн эле мындай эле. Кара суудан жокпу? Ким бар? Токон Эшбаев тайнеңби? Ушундай да. Буга ырдаган эле киши бүт төкмө да. Баштай берейинби? Баштаймбы? Баштама десем деле баары кетпейсиң да, качан. Ассалому алейкум, аксакалдар, аманбы силерге мен айкырып айтам саламды. Ассалому алейкум, кыз келиндер, аманбы мен силерге кыйкырып айтам саламды. Ассалому алейкум, келген журтум, аманбы міне. Бирөөтө эле жөн эле залга түшүп эле учурашып чыкпайсыңбы? Ага убакыт көп кетип калат да, ушул жерден туруп эле. Эми отурчу, эми даярданып алам. Э, бала, бери бас. Мешать этпеңчи, жолгоңчу. Э, бери бас. Эмне болду? Айтыштыктын жаңы ыкмасы менен төгөбүз биз. Мынаны жакшылап кармап турган болуп турбу. Ушуга карап төгөсүзбү? Aa, мына жаңылып кетпей, ушуга карап. Жакшылап мээрди кармап тур. Бетим ай, бетим ай, кудай. Тегиздеп койбойт белеңиз кичине? Шашпай кармап тура бер, убакыт көп. О, бырышып калыптыр да, кичине үтүктөп албайсызбы деп аткан. Болду. Баштай бериң. Жакыныраак түз карма мындай, ошондой кылып. Эй, көрбөйт, жакыныраак карма. Шаштырбагын, Абдылда, саламдашыш керекпи? Мен сага азыр айтып бир берем тезекти. Нан жапкандай дубалгаң жапсаң болот тезекти, нак акчага кыпкызыл сатсаң болот тезекти. Эртең келген калтырбай, бүгүн жасаң керекти. Түшүнбөгөн тупойго, Абдылда, сен түшүндүргүн тезекти. Кар түшкөнчө кыргызга мынтип жый деп тезекти. Парламентте тартышып закон жазыш керекпи? Тезек терген өнөрдү үйрөнгүлөң, садагаң кыргыз кылым карытып, абыкең ушул тезек менен жашаган. Кыргыз кылым карытып, ушул тезек менен жашаган. Кыргыз кылым карытып, ушул тезек менен жашаган. Кыргыз кылым карытып, ушул карматыпмын кагазды. Түшүнбөгөн балагаң окуп бүттүм кагазды, алмаштыргын садагаң. Эй, ошентип айланайын, тезегим, бүт кыргызгаң керегим. Кышта тоңуп калганча тезек тергин дегеним. Сасыгынан качпагын, сагаң айтып жатканым. Саратанда тезек терип, сары майдай сактагын. Түтүнү жок күйөт деп мактап жатат тезекти. Илимпоздор иш жазып, жактап жатат тезекти. Ай, экологдор текшерсең, мунун аналогу жок экен, абыкең. Бул тезек неменин дегениң жанагы обычный эле пок экен. Мына ушундай. Эй, токтотчу, алып кел бери. Эмне? Келе. Эми айтып бүтө элекмин. Мага тезегиңиз, ой, тезегиңиз калат. Жоготпо. Тууган бакем айткандай, мен ушундан көрдүм кокуйду. Окуй төкмакын кагаз окуйбу? Окуйт, эмнеси бар экен? Анда эмесе бери кыл, экөөбүз чогуу окуйлу. Айланайын, береним, о сенин ташка эле тийсин керегиң. Тезекке анча кыйналдың, эки кышка жетет го сенин өзүңүн эле тезегиң. Амансыңбы да калайык, алдын алаң эл менен амандашып алайык. Эсенсиңби да калайык, тим элең эстебес болуп кеткенсип, эсендешип алайык. Артисттер эрте келсе деп, жакшылап концерт берсе деп, жана ышкырып жатты бирөөлөр эртерээк баштап берсе деп. Кечигип келди канчосуң, орнун таппай темселеп. Эшикте жүрөт бирөөлөр бекерге белет берсе деп. Аны остоп ала киргизбейт, 10 сом да болсо берсе деп. Томкоруп тоону келгенсип, тим эле Токтогул болуп кеткенсип. Аңтарып тоону келгенсип, тим элең алым кул болуп кеткенсип. Ашыралың абамдын батасын жаңгыз алгансып, Астанага баргансып, турганым мунун карачы, тим элең ал акын болуп калгансып. Көп акынды жеңгенсип, тим эле жеңишбек болуп кеткенсип. Турганы мунун күйгүзөт мага, тим эле Тууганбай болуп кеткенсип. Мына муновунтип төгөт. Аттуусу баштайт акындын, эй, баштуусу баштайт акындын. Атаң көрүдү. Сенде баш жок болгон соң, өзүм бир баштап жатырмын. Эттүүсү баштайт акындын, тектүүсү баштайт акындын. Сенде тег жок болгон соң, мен термени баштап жатырмын. Жашамакчың, Абдылда, жанымда туруп калдың да. Акын болсоң, ырбашта, андай өнөрү жок болсо, сен менин аллергиямды ырбатпа, тетиги жака барып ыр жакта. Айтышам деп сен менен акылыман келбеген. Самолет менен жаңы эле Оштон учуп келди элем. Айтышып бир аз кеткенге Ашикем, Замирбектерге эстебес дүкөндөр менен эзишкенмин көп жерде. Аттиң аянын баарысын койбоппун жазып дептерге. Кезегиңди берейин кана эмесе кеп сенде кол чаап туралы ушул жеринде. Эй, ырыңго ыр кол чаап турабыз ийиң эмне? Эми өтө катуу төгүрдүм да, туурабы? Каерине кол чапсак экен деп элдер мындай ойлонуп калды эле, айтып койдум да, ушул жерде кол чапкыла. Суранбай жүрчү, суранбай жүр дей берет. Суранган жокмун, өздөрү чаап атат. Просто эскертип койдум да мындай. Эл билет өзү кимге чабышты. Мына мен чапкыла деп айттымбы? Мен ырдасам жаткырдайм. Рахман сага окшогон ырчыны башынан өзүм жактырбайм. Мага чаппаса мейли чаппасын, мен сенчилеп суранып колун чаптырбайм. Баштагын десем сөз башын тим эле бажактайсың төкмакын. Айткын десем сөз башын тим элең адыраңдайсың төкмакын. Сен болбой эле төкмакын болуп турсуң өпкакын. Пайда таппай тияктан, пайда таппай бияктан, кылбаган ишиң калган жок, өлсөң боло уяттан. Эми сен бапылдап төкмө болдуңбу, банкрот болуп пияздан. Коммерсант болуп мен кетсем артыман сен да барыпсың. Акча жоктун айынан Ошто үйүңдү сатыпсың, кыйратып ире тургансып, бапылдап барып тоолукка дыйкан бир чарбаң ачыпсың, кредит алып өкмөттөн аябай төгүп чачыпсың. Акырындан Абдылда кредитти төлөбөй сен Бишкекти көздөй качыпсың, кол чаап турабыз. Туура айтасың, Рахман, айылда дыйкан чарбаның ачканын коң ачкамын. Кредит алып өкмөттөн сага окшогон досторго чачканы чыны чачкамын. Бирок концерттен акча чогултуп кайра эле ордун жапканмын. Чукушуп жатып экөөбүз чатакташып жүрбөйлү, буларга эмне болду деп отурган элдер күлбөйбү? Кредит алсам эмне экен? Тетиги чет элден алган карызын биздин өкмөт деле бербей жүрбөйбү? Ай, ашым менен ырысым ырыстуу жерде төрөлгөн, ат коюлуп ырыс деп ак бешекең бөлөнгөн, бакылдап жаткан Абдылда баста турсаң ырыс деп менин аяшыма жөлөнгөн. Сен аяштын баркын билбейсиң, ботинкеңди сүр дейсиң, машинаңды жуу дейсиң. Эмне? Мында акындардай, байыркы акындардай болуп айтышсаң. Туфлимдин ырыска о тазалатып калганым, анткенимдин себебиңа мен сенчилеп бекер албагам. Ала жипти мен аттабы тескери жолго барбагам. Булар бир кандай адам деп мен силерге таң калам. Канча бир катын калды экен, ой, Жаныбек өккөң албаган. Кинг-Конгтун эле кызы калды окшойт, ой, Киркоров өккөң албаган. Ит болдуң, а? Мындай немелерди айтпайбыз дедик эле. Өзүң баштап атасың го. Эмне деп баштадым? Эй, мен машинемди ким жууйт, ишиң эмне сенин? Сен аялыңан корксоң болот, мен корко турган жерим жок мен. Мен алып атканда ата энесине барып, калыңын берип, акчасын берип, даже чөнтөгүмдө квитанциясы бар. Сен корксоң болот, эчтеке бербей алгансың. Айта берейин мен дагы. Сага да түшүнүш керек, кимисине берип жетишмек эле. Айта берейин мен дагы. Ой, это коркутуп калды. Айта бер. Эмне коркутасың? Айта берейинби? Ой, айта бер, айта бер. Кое турчу, кайсысын айткан атасың? Өзүм билем кайсысын айтам, сенден сурап айтмак белем. Айта бер. Айта бер, бирок мындай байкап байкап айт. Айтпайын десем, Абдылда, чукулап өзүң баштадың. Эсиңден чыгып кеттиби күмөндөр менен ээрчишип башка бир жакаң барганың? Эртеси күнү кайтканда кийип жүргөн турсаңдын тескери болуп калганын, ал ишиң Аяшка чейин угулуп, Аяштын чоң чатакты салганын, ала жиптиң аттайм деп үйүңөн айдалып кете жаздадың. Ошондо дагы үйүңө арачы болуп барган. Тамаша кылып ат, тамаша. Эмнеси тамаша? Тамаша го, айтып коеюн, ишен го. Эмнеси тамаша, эмне тамаша? Качан тескери? Баягында. Болду. Айтып коеюн, тамаша деп айтып кой. Эмнеге айтам тамаша? Эми эчтеке болбойсуң, айтып кой. Урба, эмне? Айтып кой өзүң. Эмнеге айтам? Азыр айтат. Доспуз го. Айтып кой, айтып коем. Эмнеге айтам, эмнеге айтам? Эми айтып кое берем, тамаша деп. Эми өзү чын болбосо эмне, баягында мен барганда билесиң го. Качан? Баягында. Болду. Баягында. Ал жөн эле тигиши сыртына карап тигилген турса керек. Айланам, койчу, Абдулда. Мен ушул жашка келип тигиши сыртына карап тигилген турса көргөн жокмун деп койгун. Сен бир турса менен жүрө берсең, көрбөйсүң да. Сага башка турса батсабы? Анын деле давно жыртылып жок болду. Сен шымды жөн эле кийип жүрөсүң азыр. Даже жок. Айтып кой тамаша деп. Эмнеге айтам, эмнеге айтам? Эми айт. Ой, ата, айтып кое бер, эми айтып коеюн. Эмне? Эмне? Болду, болду. Эмне чабасың? Болду. Абдулла. Бул, азыр мээде жалпак чөжө кылып койбойбун азыр. Ооба, мен сени. Карма, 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 карма де. Кармабайсың чыккандан кийин. Жап сен дагы. Кой деп атам мен, кой, болуп тур. Карма, кармабайсың бе. Карма да чыккандан кийин. Болду эми, уят, элдер отурат ами. Жөн эмне чыкты анан кийин? Урушуп атсаңар, кызык. Чыккандан кийин карма да, жөн тура бер, карма. Болду, давай. Жап оозуң, болуп турбу? Кой дегенде коюп кал, бул. Концертиң өтпөй калбасын азыр, бул. Ушул жерге бир кой, карма келе атат, карма да. Чуркап өтүп кеткенде эле ушунча болдуң, барсам өлөсүң, айтып. Тыңда, көзүң бир торпоктун көзүндөй кылып карабайсың ананы келатканын. Не дейсиң? Торпоктун көзүндөй көзүң бар, карабайсың, көрбөй атасың келатканын. Кимин? Сенин. Не дейсиң? Эмне, ничего, эмне, эмне? Койгула, эй. Аксакал экен деп атам, рахмат. Болду, эй. Койгула эми, эй. Эмне дедиң? Не дейсиң? Көздөн кеткен. Кой, Көздөн кетпе. Болду. Эмне? Койчу, Рахман, койчу. Болду, эмне болуп атасың? Көздөн кетпесин, айтып. Эми ошого эмне болду? Эмне болду? Эмне болот экен? Аме, Башка жер жок айткан. Сен менен атаңдай болгон кишиге неме болду? Жок, айтып. Жок, турчу. Жок, өзүң айтып. Мен сен не деп атам мен сени? Жок, ажыратып коеюн деп. Жок, ким сен чакырдың? Ким чакырды сени? Эми урушуп, Ким урушуп? Кандай, кандай? Эми урушуп атсаңар, ажыратып коеюн деп келдим да. Биз Ушул досум экөөбүз урушуппу? Азыр эле урушуп, азыр эле урушуп мушташып аттыңар го. Сен жана депутаттардын урушу менен артисттердин урушуна ишенбе сен, эй. Сен эмне атаңдай болгон кишиге? Эми ажыратып.